Балуандар менен таныштырабыз. Килем үстүндө Жээнбек Өмүрзаков, жашыл кийимчен балуан, 20 жашта. Ал эми анын бет маңдайында турган Элмирбек Алтынбек уулу Исхак Разаков атындагы спорт клубтан. Демек ал 18 жашта жана деп эки жаш балбандын ортосуна кармашты көрөбүз. Экөөтөң биринчи разряддагы спорт чеберлери бул жерде балбандардын эми болуп көргөндөй чоң кармашыдагы орун алат. Элмирбек Алтынбек уулу 18 гана жаштагы экенине карабастан карлуу тагыраагы кардуу болгондон да бул башкача болуп калат. Карлуу балбан. Ал эми Жээнбек Өмүрзаков атандашына караганда 2 жашка улуу экени дагы эстен чыгарбайлы. Бир упай ыйгарылды көк кийимчен Алтынбек уулу Элмирбекке. Жээнбек Өмүрзаков күрөшүүсү зарыл дегиче мынтип упайлар жок делген. Эскертүү Элмирбек Алтынбек уулуна жана Жээнбек Өмүрзаковго бир упай ыйгарылат. Жыйынтыгында 1-1 деген эсеп менен балбандар кармаштарын уланчат. Байкайлы. Сүрүш бар. Жээнбек Өмүрзаков кайрадан начар чогуу умтулган жана дагы бир 2 упай деген каптал калысы. Демек ушул жерде Жээнбек Өмүрзаковго упайларды соңуна чейин күттөр. Алы бутту койгон деген чечимдер бар. Андыктан чечимдерди күтө эле чындыгында бутту коюп чалбаш керек. Бул жерде бардыгын эрежеге ылайыктагы орундоосу зарыл. Yaşlılar bir var denildi, yanaşıp böyle çeşitlerinde var bir var. Демек, буга чейин албетте мына упайлар толугу менен берилген. 3-1 эми гана Элмирбек Алтынбек уулу бир упайлык ыкма жасап, эсептер 3-2 жетти. Биз болсо байкайлы кемесе балбандардын бул жерде күчтүүлүк кылып кетет. Элмирбек Алтынбек уулуна бою узунураак кылгандыктан Жээнбек Өмүрзаковго аны жерден жулуп көтөрүп чабууга орго дагы турат. Элмирбек Алтынбек уулу боюнун узундугун колдонуп кеткендей таасирлерди калтырды жана 2 упай деген мына көрсөтмө бар. 4-3 демек
Мынтип Элмирбек Алтынбек уулу алдыга чыгат, дагы албетте бойдун узундугу дагы кайсыл бир деңгээлде жардам берүүдө. Анткени Жээнбек Өмүрзаков атаандашын көтөрөм деп эч кандай көтөргөн жок болгону каршылашы бутунун учуна туруп калтат, дагы өзүн чабып кетүүгө мүмкүнчүлүк анчейин берген жок. Андыктан Жээнбек Өмүрзаков эми так көтөрүп чаппай, балким капталга ыргытууга умтулуусу керекей чыгар. Байкайлы Элмирбек Алтынбек уулу жана дал ушул жерде ал 2 упайга ээ болот. Эсеп 6-3 жана калыстар кармашты. Дал ушул ыргактан улантуусу зарыл. Элмирбек Алтынбек уулу каршылашынын эбин тапкандай өзүнө ишенимдүү кармаштарды өткөрүүгө умтулат жана алыш деген көрсөтмөдөн кийинки жүрүштөрдү байкайбыз. Эмнени ойлоп табат жана дагы бир рет жерден көтөрүп туруп чабууга умтулганы менен азырынча Жээнбек Өмүрзаков дагы жерден өзүн көтөрүп кетүүгө мүмкүнчүлүк берген жок. Жыйынтык азыр жашыл балбанга 2 упай берилди, дагы 5-3 деген көрсөтмөлөр бар жана алардын ар бирин көрөлү. Байкайлы 5-6 деген упайлар бар. Жээнбек Өмүрзаков ар бир кармаш уланат. Ушул жерден Элмирбек Алтынбек уулунун ыкмасы бул жерде упайлар көк балбанга ыйгарды. Бирок ал көтөрүп чагып умтулуп барып өз астында калган. Ага жыйынтыгында Элмирбек Алтынбек уулу тийиштүү упайларын алгандан кийинки кармаштарды дагы улантып байкап көрөбүз. Эмне менен коштолорун дагы байкайлы. Таза жеңишчи Мурзабек таза жеңишчи Көкбуржак Алтынбек уулу. Демек Элмирбек Алтынбек уулу таза жеңишке жетет, дагы кийинки баскычка